Элемне дейт қызым. Эми элдин бетин кантип карайбыз? Эртең эле жарашып кетесиңер. Өзүңөр эле чечишип албайсыңар. Мен аралашпай эле коеюн. Балдарды кантип жалгыз багасың? Ошону ойлондуңбу? Ар бир үйдө боло берет. Казан аяк кагышат. Турмушуңду бат эле бузуп саласыңбы? Балдарыңды ойлондуңбу? Жыма колоңдор эмне дейт? Мен азыр бир жерде турупмун, адамдар менен баарында мен.